Достор, кандайсыңар? Эшикте суук кыш келди. Анда эмесе биз ой тобону баштадык. Мен жакында эле бир видеону көрдүм. Ошол видеодон кийин мен бир нерсени түшүндүм. Акробатика менен машыгуу үчүн бир гана колдоруң күчтүү болуш керек экен. Достор, алдыңарда акробатика боюнча дүйнө чемпиону. Жаман жесткий кулады. Мен ойлогом, момундай болуп кетет экен деп. Дагы жакшы бул бизде эмес. Бизде болгону 12-13 балл титиреди. Ошондо бул момундай болду. Ай, кызыңыз чоңоюп калыптыр го? Ооба да, менин кызым чоңойду. Акробат, спортко катышат. Кана көрсөтүп койчу. Же болбосо бул кыргыздын бир макалына так келет экен. Мактаган кыз тойдо. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Айпери Обозова эжекебизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Эгерде ушундай жакшынакай Кыргызстандын атактуу инсандарынын сүрөтү менен футболка алам десеңиздер, анда Айпери Обозова эжекебизге кайрылсаңыз болот. Армияга барганда көп нерсени үйрөнөбүз. Бирок мен барган эмесмин. Барсам мен да ушундай кылмакмын. Мына чыныгы жигит бир колдоп отжимание кылып атат. Бала таластыга окшойт, Тамаша, таластык болсо колу жок эле жасамак. Мына бала кыйын. Бул жанагы кыздын байкеси окшойт. Таң калыштуу үй бүлө. Кызы, баласы. Мен бул баланы көрүп бир кетменди элестетип кеттим. Кадимки эле кетмен. Жерге чаап салсаң тыгылып калат да гана. Билесиңер, бул бала колу жок отжимание кылат. Тамакты колу жок ичет. Картошканы колу жок касат. Анан колу жок эн талагы бар. Короче, бала молодец. Кандай кылып жазса да эркек экен. Кийинки видеону биринчи көрөлү. Салам, ты откуда? Эмне деп жооп берет деп ойлойсуң? Нью-Джерси, Нью-Йорк, Детройт, Чикаго. Салам, ты откуда? Жалалабад. Давай. Жалалабад. Жалалабад. Бүт дүйнө жүзүн айтат деп элестеткен, бирок Жалалабад деп айтарын билбептирмин. Салам, ты откуда? Жалалабад. Давай. Ойго да келбептир. Мейли, эмнеге Нарын эмес? Талас же Ысык-Көл. Бирок чын эле Жалалабад. Ысык да. Давай. Ошондо калган областтарды элестеткиле. Салам, ты откуда? Нарина, Талас, Ысык-Көл, Чүйдөн балам, Баткендиктин. Бирок абдан кубанычтамын. Кай жерде жашасаң, ошол жердин музыкасын ойно деген ушул. Же музыкасын ырдап эле, иши кылып, молодец. Ар бир адам чарчаганда отурган жеринен, жаткан жеринен уктап калат, туурабы? Же тооктун атышы урабы? Болдучу, эмне? Старый прикол. Ой, макул ой. Иши кылып алдыңарда 67 саат уктай элек жигит. Турган жеринен уктап калыптыр. Же болбосо бул синоптик аба ырайын текшерип жатат. Бүгүн аба ырайы -12-13 градуска чейин суук болуп, жаан-чачын болот. Жана эртең кар жаамакчы. Батыштан чыгышка соккон абанын ылдамдыгы 2 километр саатына уруп турмакчы. Беле. Жана эң акыркысы бул мода болуп жаткан манекен change. That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old. Кыргыз эли улуу эл. Бир гана кыргыздардын ата-энеси балдарына чоң кийим алып берип, эмки жылда кийесиң дейт. Бир гана кыргыздар жабык номер менен маек кылышат. Бир гана кыргыздар маршруткага төлөбөш үчүн 10 жашар баланы жашартат. Жана бир гана кыргыздар мыкты ырдашат. Ошол ырчылардын бири. Карасам сенин сүрөтүң жылмайып мага киресиң. Көрүнүп койсоң болбойбу, карындаш кайда жүрөсүң? О, карындаш, карындаш. Сениnkinde gözler sağ, seninkinde gözler sağ, meninkinde gözler sağ. Мына сага байкебиздин эмоциясына сөз жеткиз. Колдорун байкасаңар бир нерсени түшүндүргөндөй. Же болбосо бул байкебиз самурай. Башында бул видеону мен үнүн жок көрүп, балким Эминемдин ырын окуп жатабы деп элестеттим. Summon, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman. Бирок байкасаңар, мындай болгондой. Байке, ырдап берип коюңузчу, суранып, сизге балмуздак берем. Анда 1000 сом берейин. А, жок, 100 грамм куюп берем. Карасам, сенин сүрөтүң жылмайып мага күлөсүң. Ва! Байкебизде слух бар экен. Туура жана так ырдап жатат. О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас. Бирок мына чын жүрөктөн, чып чын жүрөктөн ырдап атат деп ушул байкени айтса болот. Биздин кээ бир ырчыларга караганда. Excuse me. Yes, please. Менин жолдошум бар, кечиресиз. 100 эсе сонун ырдайт экен. Сеникиндей көздөр, меникиндей көздөр табылбас. Байке, сизге сөз жок. Талантыңыз өркүндөй берсин. Дагы көп көп ырларды чыгарасыз деп биз ишенебиз. Достор, сүйүнчү. Баягы эжебизди билесиңер, бир жума мурун көрсөтүлгөн видеону. Бир жума, бир жума, бир жума, бир жума. Привет, Серега, как ты? Я Гуля. Ошо эженин сиңдисин таптык. Эй, досум, анага могу колумду карасаң. Ой, бир жерге уруп алдым, уруп алган окшойм да, көгөрүп кетиптир. Ошону уруп алганмын, урунтуп алдым, ошондон көгөрдү деген орусчасын жазып ийчи. Колум уруп алды, көгөрүп калды дегенин орусчасын жазып ийиңизчи дейт. Ошондо бул точно мурунку видео менен байланышы бар. Анткени бул кыз да Серегага видео жиберип аткандай. Привет, Серега, как ты? Деген орусчасын жазып ийчи. А экинчиси мына могу жер. Эми келгиле, бул кызыбызга жардам берели. Деген орусчасын жазып ийчи. Орусчасы? Природа. Жок, андай эмес. Наушник. Жок, андай эмес. Колум уруп алдым дейт. Мышь без проводей. Во, ништяк. Топ туура. Рахмат. Иши кылып эжеке абайлан. Эгерде сизге МС Донча которуп бергенде мындай болмок. Малышка, ты просто сидела у себя дома, и в один момент у тебя случился Армагеддона. Детка, ты у себя дома сидела, потом тебе стало больно, сильно. У тебя на руке появился кое-что, это кое-что не белый, не черный, не красный, не желтый, а синий. Это в народе у нас называют гогорду, а на русском будет синяк. Детка, у тебя будет все ништяк, время пройдет, синяк уйдет. Ты будешь скучать по этому синяку, бейба, не грусти. Он всегда будет с тобой. Достор, бул Ой Тобо долбоору болду. Менин атым Азык. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана Ен Channel 7 YouTube'да каналыбызга катталып, кызыктуу видеолор болсо, ушул дарекке же болбосо мо WhatsApp номерине жиберсеңиздер болот. Жана бул менин Instagram баракчам, бул жакка да катталсаңыздар болот. Пока. Эл күлдүргөн кызыктарды, эл күйдүргөн кылыктарды тамашалоо чагылдырган. Сонун кылат маанайыңды, жылмыңдатып маңдайыңды, жылмаюуңу тартуулаган. Көрдүрсө экрандан ысык салам айтып жалпыга, калкыбызды чакырабыз Ой Тобо долбооруна. Ал эмне деген десеңер, жооп берип өз кезинде сунуштайм көргөнгө интернет желеден же теледен азыл денесисин боруңа. Бизде баарына орун.